Жер сатылат, 5 соток жер, жол асфальт, документте 5 соток. Алихан, бул жагы шаар Ош. Оштон Алайды, Чоң Алайды көздөй жөнөгөндө, Фуркаттын круговойдон кичине өткөндө Алихан көчөсү бар. Медреседен өткөндөн кийин оңго чыгасыз. Жалал Абаддык туугандарга, Өзгөндүк, Кара Кулжалык туугандарга абдан ыңгайлуу. Фуркаттын круговойдон чыгып келесиз. Алай, Чоң Алай МАД тараптан түшүп келе жатып эле, Фуркаттын круговоюна жетпей эле солго чыгасыз Алихан көчөсүнөн. Жердин эгасынын айтуусу боюнча 1 километрдин үстү, 1,5 километрдей чыгып келет экенсиз. Пешком түшүп чыккан толук болот. Мына жер мектеп менен бала бакчанын орду. Тендерге берилиптир, быйыл башталат. Мына теректердин жаны. Мектептин орду негизи мурунтан эле. Бул жер 45 000 доллар. 5 соток. Свет бар. Жол дальше асфальт болуп, жогору көздөй чыгып кетти. Свет, суу бар. Жер алган адам утулбайт. Документ таза. 5 соток, бөлүшүп койсоңуздар болот. Алам деген ага эне досторго. Ушул жер. Мынакей. Азыркы 5 соток жердин дарегине токтоло турган болсок, мына көрүнүп турган желек Фуркаттын айланасы мынау. Мектеп, бала бакча бул жерде да бар. Мынау медресе, мечит. Шаар тараптан чыгып келе жатканда Алайды, Чоң Алайды, МАДыны көздөй, мынау Фуркаттын айланасынан бир 300 метр өткөн Алиханов көчөсүнөн эле оңго чыгасыздар, оңго. Ал эми Алай, Чоң Алай, МАДы тараптан түшүп келе жатканда Фуркаттын айланасына 300 метр жетпей Алиханов көчөсүнөн солго чыгасыздар.